Кош бойлуулук доорунда үч жолу текшерилиш керек өзү план боюнча, скрининг деп коебуз. Биринчи скрининг 12 неделде болот, экинчиси 20 неделде, үчүнчүсү 32 неделде болот. Жок, эгер керек болуп, бир кандай эне же бала ооруп аткан болуп, бир кандайдыр керек болуп калса, УЗИ текшерүү, анан канча жолу текшерсе дагы боло берет. Уже биз, мен баягы айтып кеткендей, эмбриональный периодду ошо до 8 недель биз абайлайбыз азыраак, а андан кийин уже баланын баардык органдары формироваться этип бүтүп калгандан кийин уже канча жолу текшерсе дагы боло берет. Техника адашышы мүмкүн эмес. Техника ошол эмне болсо, ошону көрсөтүп берет, а специалист адашы мүмкүн. Ошону расшифровка кылганда, аныктаганда врачтын тажрыйбасы, билими жетишпей калып.